Башка кыздардын зордук зомбулукка учураганын көрүп туруп көз жумсаң, эртең сенин да жакындарың, бир туугандарың, эжең же карындашың зордук зомбулукка учурашы мүмкүн. Кеч боло электе ойлонгун. Кыздардын зордук зомбулукка кабылышына биз каршыбыз. Айдайдын өлүмү ар бир кыздын жүрөгүн оорутту. Ал дагы биз сыяктуу жашагысы келген. Кызга ККДну колдоо. Зомбулуксуз жашоо — адам укугу. Кыздардын укугун колдойбуз. Ар бир кыз зомбулуксуз эркин жашоого укуктуу. Кызга 40 үйдөн колдоо. Кыздарга зомбулук көрсөтүлбөсүн. Урматтуу достор, мырзалар, ар бирибиздин энелерибиз, эжелерибиз, карындаштарыбыз бар. Ошондуктан ар бир кызга аяр мамиле кылалы. Биз ишенебиз: Кыргызстанда жалпы жашаган аял заты зордук зомбулукка кабылбайт. Адепсиздиктин арты кылмыш, кылмыштын арты жаза. Коркпой жашагыбыз келет.